Ассалому алейкум, туугандар! Бул үйгө консультацияга келдик. Бул үйдүн ээси байланышка чыгыптыр, биринчи 1000 сом которгон. Азыр биз Манас шаарындабыз. Мен айтарым дегеним, могу лестницанын үстүн проект чыгандар ачык кылып коет да, кийин моундай кылып жаба аласың дейт да. Анан моундай мощный үй салгандан кийин бул видти бузуп коюшу мүмкүн да. А бул үйдүн ээси бул жерге мен башкача кылып жаба алам дейт. Айтарым, ошо проект чийдирип атканда ушу лестницаны тияка, ичкериге киргизгиле же болбосо үстүн жаптырып проект чийдирсаңыздар, өтө жакшы болот да. Себеп дегенде, азыр могу бир кыштап калды лестница. Бул 3 жыл турса, өзүн жоготот бетончу. Бул жамгырдын суусу, кардын суусу бул бетонду да тешет, эмени, темирди да заңдатып ийет. Ошон үчүн же болбосо сразу үстүн жаптырып проект чийдирсаңыздар, жакшы болот да. Бул үйгө консультацияга келгенбиз. Үйдүн ээсине суроолоруна жооп берип, чыгып кетип атабыз. Ушу, туугандар, подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз.